Бул жарандардын тобу Алай районунун Жошолай өлкөмөтүндөгү билим берүү тармагында эмгектенгендер. Тагырагы орто мектептердин география мугалимдери, Жошолу өрөөнүнүн мал чарбасы, өнөр жайы, дыйканчылыгы жана рекреация чарбасы аталышындагы семинардын катышуучулары. Семинардын алгачкы жүрүшү аталган айыл өкмөттүн Каратоктуу айылынан башталды. Кадам таштарыбыз менен эле иштеп жаткан тигүүчү цехке кирип бардык. Бул чеберканада жумушчулар туруктуу болбогондуктан орточо эсеп менен 20-дан ашуун кызматкердин саны дайыма сакталат экен. Элеттиктерди иш менен камсыздап, жумуш ордун түзүп, өзүнүн ишмердүүлүгүн жүргүзүп келген Шермат Тыныбековдун чеберканасында көбүнчө улуттук оймолорду түшүрүүгө басым жасалат. Бир 40-50 миң долларлык оборот кылдык да. Быйылкы жылкы. Эми азыр кышкы сезон негизинен солгун болот, улуттук кийимдерде, улуттук буюмдардын бардыгында эле. Анан жайкысы, күзгүсү сезон жакшы болот. Анан бизден товарлар көбүнчө Казакстанга кетет. Казакстандан постоянно бир заказчыбыз бар. Назгүл Токтоматованын тегүүчүлүк менен алектенгенине 3 жылга чукулдап калган. Айтымында буйрутмалардын саны көп болгондуктан тынымсыз иш жүрөт. Андан сырткары үй шартында колдо тигилүүчү төшөктөрдүн баарын ушул жерден тигүүгө да үлгүрөт. Мурун жумуш жок отурчу элек. Азыр жумуш менен камсыз болуп, Кудайга шүгүр, как положено келиштейбиз ишке келгендей. Эрте мененки 9-дан 7-ге чейин иш. Канчалык болсун айына катып? Сезон жакшы болгон малда жумасына 10 миңден алабыз. Анан азыраак болгондо күнүнө эсептегенде күнүнө 400-дөн иштеп кетебиз да. Аз дегенде. Жаткан жерлерибиз 5511 гектар, андан кийин картошка 322 гектар. Жошолу айыл өкмөтүндө жалпы 511 гектар айдоо жери бар болсо, алардын басымдуу бөлүгүнө жүгөрү эгилет. Дыйканчылыкка кызыгып, үй шартында күнөзкана орнотуп, көп жылдардан бери пайдаланып келген Калмырза Нышанов быйыл биринчи түшүмүн жыйнап, учурда экинчи түшүмүнөн помидор алуу ниети менен анын көчөтүн олтургузган. Күн сайын маал-маалы менен көчөттөрдү тамчылатып сугарат. Күнөзкананы ушул уюшулганына 2016 жасаганбыз, бул 4 жыл, 5 жыл болуп атат. Ушу айыл жеринде да жасап көрөлү, жаз көз эгип көрөлү бир депчи. Бизден помидор эгилет, помидор болгарскийлерчи. Ал бышкы чаңында уже күз суук болуп туруп бышпагылат да. Эми бышкылып аткан. Ошого анан бышкырып көрөлү деп ушу теплицаны жасаганбыз, уюштурганбыз. Кышында февралдарда эгебиз, биринчи түшүмдө эгип, июнь, июлдарга чейин ошо бышырып, алып чыгып, элге алып чыгып, ушу жерден келип алып кетишет. Негизинен помидор менен болгарский өстүрөбүз. Жошолу айыл өкмөтүнүн тургундарынын көпчүлүгү мал чарбачылыгы менен кошо дыйканчылык менен алектенишет. Алардын бири Нурлан Мамасалиев балалыгынан мал чарбасы менен алектенип, кантип киреше табуунун сырларын жакшы эле өздөштүрүп алган. 2 жыл мурун кармаган малдарына ыңгайлуу шарт түзүү үчүн атайын короо салган. Ошо биз башка ушу мал чарбасынан башкандай дыйканчылыкка деле мындай шарт туура келбейт. Жер жок эгин эккенге ушу мал чарбасы менен эле да. Бийден 10 чакты бие бар. Өгүздөрдөн бир 10-15 өгүз байлайбыз. Баягындай шартка карап. Анан өзү берик уйлардан саан уйларыбыз бар, азыр жайлоодо бардыгы. Иш чаранын соңунда аары багып, бал өндүрүп киреше тапкан чарбагерге бардык. Айтымдарында тоо койнунда аарылар таза чөптөрдүн ширесин алышат. Канча бийиктеген сайын балдын сапаты да ошончолук жакшырат дешет. Эң жакшы ушу бал чаректи өндүрсөң бир прибылды аласың өзүңө. Мындай талаалап башка мамлекеттерге кетип калбайсың. Ушул жерден эле прибыль тапсаң болот. Ар жыл. 200-300 миң табам. Уюштуруучулардын айтымында семинардан мугалимдер тажрыйба топтой алышат. Алар өз аймагындагы жетишкен, өнүгүп келе жаткан чарбанын ар тараптуулугун практика жүзүндө көрүүгө мүмкүнчүлүк алышты. Жошолу айыл өкмөтүндө жалпы географтардын практикалык семинарын өткөрүп жатабыз. Мына бүгүнкү семинарда ушул Алай районунун жеңил өнөр жайы, мал чарбасы, багбанчылык, күнөзкана боюнча ушул Алай районундагы жалпы мектептердин географ мугалимдерин чакырып, ошол иш чаралардын үстүндө көрсөтүп, практикалык иштерди көрсөтүп жатабыз. Негизинен баарынын маанайлары жакшы. Ошол биздин максат жергиликтүү бийлик менен ушул дыйкандарды, фермерлерди жакындатуу болуп саналат. Жошолу айыл өкмөтү 1996 жылы уюшулган. Аймактын курамында 7 айыл бар.
Uyuşulgan yıldan beri 5 orto mektep, 3 balabakça, 4 madaniyat üyü, 4 fab, 1 sport kompleksi, 6 meçet, 3 aylık kitapkana işke girgen. Aylı özü tatasiyatı turganı baylanıştı, hazır aylın içindeki aylın başına ayağına çeyen eme, bunal, sentral eme, negizgi yolu asfaltların bütü. Anan giyin aylarının arasındaki içki çarbalık yollarına oşoğa sal nemebiz jetip aytat, akça karajatıbız. Halktın sanı 8000'ge jakındayt. Deniz dengelinin 1850, 3000 metre büyüklükte jaygaşkan. Ayıl baylanış tarmağı jana sanareptik beruu menen 100% kamsız bolgon. Эртөштүк Нурбек уулу Марыфбек Шакиров Ош Прем жаңылыктары.